Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Туугандар, биз Жалал Абаддабыз. Жалал Абад областы, Сузак району, Таштак айылында. Ушул бир өзүңүздөр көрүп турган кара кашка сындуу аттын мүнөздөмөсүн айтып беребиз. Атты силерге толук маалыматын айтып, көрсөтүп беребиз. Андык эмесе, биз менен бирге болуп, бул аттын маалыматын угуңуздар. Ушундай сындуу аттарды караштыргандар болсо, экранда мен номерлерди жазып койдум. Номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Эгерде баасы жагып, баасы туура келип калган болсо, сүйлөшүңүздөр. Азыр мен толук маалыматты алып берейин. Чыңгыз мырза, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Кандай, жакшыбы? Жакшы, кудайша, өзүңүз? Жакшы, рахмат. Чоң атты сатып алып коюпсуңар да, Чыңгыз. Сатууга койдук. Бул аттын маалыматын берели, а? Аттын породасы кандай? Породасы ушу Польша. Польша жылкысы. Ошо чоң экен да. Бою да бийик экен. Документи барбы, жокпу? Документи бар. Документтери бар. Документтери бар. Анда мен, туугандар, документтерин экранга коюп өтөм. Ошол боюнча карасаңыздар болот. Азыр жаныбызда документ жоктугуна байланыштуу, туугандар, экранга коюп коем. Бул аттын эми жашына келели, жаштары кандай? Жашы ошо 3 жаш. Бышты экен да, а? Бышты. Жазга жаңасы болот. Жазга жаңасы болот. Аттын бою канча чыгат? 1.65 чыгып калса керек. 1.65. Эми польшалар эң бийиги 85ке чейин жетет да, бул дагы кудай кааласа өсө турган да, а? Өсө турган да. Өсө турган. Анча мынча улактарга чабылып атабы? Улактарга, ооба, салып көрдүк. Салып көрдүңөр. Досу жакшы экен. Жүрөгүнүн токтугу, Жакшы экен. жылоолору, Жакшы экен. Түз Жакшы, а? Ямаштабай түз барат. Чуркаштары жакшы. Чуркашы жакшы. Бир мына бастырып койгулачы. Мына, достор, кара кашка. Кайман аты кандай экен, а, бул аттын? Кайман аты жок. Эми документтеринде болот да бул аттын кайман аттары. Мына, достор, атты көрүңүздөр. Ден соолугуна жооппу? Ден соолугуна жооп. Мында аттын сөлөкөтү күчтүү экен, өзүн алып жүрүүсү, жеңилдиги кандай? Жеңилдиги өтө жакшы. Өтө жакшы. Бир жылоолотуп койгулачы бул жака. Ча, ана. Мына, туугандар. Сындуу, көрккө мине турган да ат экен. Охо. Бир чуркасын көрбөйлүбү, Чыңгыз? Атайынбы? Чуркатып койчу. Күлүктүгүн сынап коелу. Айда. Мына кетип атышты, караңыздар. Түп түз бир линияда, эч кандай оңго, солго чыгып кетпейт экен. Дагы улантабыз, туугандар. Тарбияны жакшы берипсиңер, а? Улан. Тарбия жакшы. Аралашкан. Алып көрүп, салып көрдүк. Мына аттын омуроолорун көрүп коюңуздар бир сыйра. Жооштугу жоошпу? Жоошту, аябай жоош. Аябай жоош. Такага дагы. Такага дагы. Жебичине гарантия. Жемиши өтө жакшы жейт. Өтө жакшы жейби? Мына, туугандар, эми бул Польша жылкысынын баасына келип токтолобуз. Азыр баасын айтабыз, туугандар. Баасы канча дедиңер? Баасын 7,5. 7,5. Кеми дагы болсо керек, а? Кем аз болот. Буну канча жылдан бери багып атасыңар? Качан келген? Жайда алганбыз. Жайда алгансыңар. Жайдан бери ушул. Польшалар өзү жөн баага келбейт, кымбат келиш керек, а? Ооба, ушу кымбат баа. Кымбат баага келгенби? Бул жака бастырып койгулачы. Мына, достор, чоң атты өзүңүздөр көрдүңүздөр, тартып көрсөтүп бердим. Аттын чуркашы, аттын турушу кандай экен, туугандар? Комментарийге оюңузду пикир кылып калтырсаңыздар болот. Бүгүнкү биздин чыгарылыш ушуну менен соңуна чыгып калды. Ат жаккан болсо, туугандар, класс. Көрүшкөнгө чейин анда, туугандар.